Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздар, туугандар. Аябай көпчүлүгүңүздөр чалып атпайсыздарбы: «Нур Султан, пропискага, регистрацияга арзан үйлөрдү чыгарчы», — деп. Мына, пожалуйста, өтө сонун, мощный вариант чыкты. Ушундай болгон домдон эки бөлмөлүү квартира, двухкомнатный квартира сатыкка коюлуп атат, туугандар. Квадрат метри 34 квадратный метр болгондо дагы районный центрден, туугандар. Адрес боюнча, адрес: Тверская область, Краснохолмский район. Көрдүңүздөр, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш. Могул жакта мектеп, бала бакча, садик, магазин, бүт баардыгы бар экен да, туугандар. Документ маселеси боюнча бүт баардыгы даяр, келесиздер, сразу оформление кылсаңыздар болот. Баасын сразу айтып кетейин, туугандар, баасы болгону 350 000 рубль экен. Өтө сонун вариант экен, прописка кылам деген адамга деле жакшы вариант. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдүн ичин бир сыйра кирип көрүп чыгалы, анан баасын дагы бир жолу айтып кетебиз. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчытып класстарды басабыз. Кана, бисмилля деп киргенде ушундай болгон тепкич, тепкичтен көтөрүлөт экенбиз, туугандар. Көтөрүлгөндө ушундай болгон холл деп коебузбу, прихожкасы бар экен ушундай, көрдүңүздөр, общий прихожкасы. Могул жакта болсо газовый плита, электричество, бүт баардыгы бар экен, стол, стул, көрдүңүздөр, ушундай болгон прихожкасы болуп калды. Дальше көрө беребиз. Могул жактан жанагы айтып аткан биринчи комнатабыз экен, нары жакта экинчи бөлмөсү. Ушул жактан баштай берели. Кана, бисмилля деп киргенде бул биринчи чоң бөлмөсү болуп калды. Ошондо могул жакта печка, ушул печкени жакканда үй жылыйт экен. Кроваткаларын көрдүңүздөр, бир, эки кроваткасы бар экен, айнеги деле бар экен. Бул биринчи бөлмөсү болуп калды. Могул жакта зал, основной залы. Жанагы сырттагы эшиктен кирсе деле болот экен, бул жактан кирсе деле болот. Көрдүңүздөр, отопление печной. Мына көрүп аткан мына стенкалар бүт баардыгы калды, эч нерсе алып кетпеди. Ушундай болгон зал экен, туугандар. Ошондо эки бөлмөсү болуп калат экен да, көрдүңүздөрбү, ушундай бөлмө. Эми бир сыйра аяк биягын жыйнаса, сонун квартира болуп калгыдай. Көрдүңүздөр, ушундай эки бөлмөлүү квартира. Туалет, ванна, душтары общий, тиги жанагы кире беришти экен, туугандар. Көпчүлүгүңүздөр ойлоп калсаңыздар керек, бул общежитие деп. Бул общежитие эмес, туугандар, ушундай болгон полноценный квартира, туугандар. Болгону туалет, ванна, душ общий. Илгери союз маалында ушинтип курулган экен да, көрдүңүздөр. Тиги сыртта болсо дагы участогу бар экен, жери, ал жагын деле чыгып көргөзөлү. А, жүрүңүздөр. Бул жакта огороду деле бар экен, туугандар, көрдүңүздөр. Могул жакта болсо сарайлары бар экен. Отунканабы, эмнеси экен бул? Отунканасы окшойт. А, отундарды тизип коюптур, караңыздар, соп сонун кылып. Могул жака гүлдөрдү эгип, көрдүңүздөр, үйдүн ээси ушинтип гүлдөрдү сонун кылып эгип коюптур, көрдүңүздөр. Могул жакта болсо жанагы айтып өткөн огороду. Кошуналары, көрдүңүздөр, картошкаларды эгип коюптур, монтип редискаларды эгиптир. Бул жакта болсо колодец экен. А, могу колодец экен, жапжаңы дейт, колодецти жаңыдан курдурдук дейт. А могул жакта болсо жанагы жери, туугандар. Могу ортодогу, көрдүңүздөрбү, ушу бош жаткан жер, мына жерден тетиги жерге чейин ушунун жери экен, көрдүңүздөр. Бул жака эгин тигин кылса болот экен для себя. Тетиги кошуналарга окшоп картошка, сабаз, пияз эксе болот экен, туугандар. Ушундай вариант. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар, ушундай вариант экен, караштырып көрөсүздөр. Пропискага аябай көпчүлүгүңүздөр чалып атпайсыздарбы, прописка, регистрация кылам деген. Мына, пожалуйста, ушундай вариант, келип жашасаңар деле болот экен. Районный центри, районный центрде болгондо дагы нары жакта мектеп, садик, магазин Пятерочка, Магнит, бүт баардыгы бар экен да. Кыскасы, Вайлдберриз, Озон, келип жашасаңар деле болот, караштырып көрөсүздөр. Үйдүн баасын дагы бир жолу кайталап кетели: үйдүн баасы болгону 350 000 рубль, туугандар. Документи өзүм колумда, бүт текшердик, ограничение, запрет, залог, бүт баардыгы чистый экен. Келесиздер, көрөсүздөр, эгерде жагып калса, сразу оформление кылсаңыздар болот. Күн сайын биздин YouTube, Telegram, WhatsApp группаларыбызга Россия жергесинде арзан сатыла турган үйлөр чыгып турат. Ошол жактан көрөсүздөр, баасыны, адресин, бүт баардыгын айтып кетебиз, туугандар. Жагып калса, чала бересиздер. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.